Урматтуу Мукат Калыч токтолуп бүгүн. Эжеке, тууган карындаш, элге ырдап алайын, мындай учур табылбас. Билесиңерби, бир кезде эл чогулса кыргызда, акындарың ырдаган, акындарды кубантып, терс мамиле кылбаган, жамы жакын келишип, жан дүйнөсүн бөлүшүп, акындарды тыңдаган. Анан Хасан бин Сабит сахаба жолдошторго ырдаган. Пайгамбарым келгенде урушат го деп ойлоп, токтотушат дароо эле. Анда пайгамбарым кеп айтканда, билесиңерби эмнени айткан? Ой, тим койгулаң, алардын ар бир айткан кептери кылычыңардын мизинен өткүр болот деп айткан. Көрдүңөрбү, пайгамбар акындыкты тыйбаган. Нечен улуу акындар хадис, аят, илимди көкүрөккө жыйнаган же даанышман ой ырларында уккан кулактой жыргаган. Өнөр билген улуу эл өнөрпозду сыйлаган. Ой, кол чабат десем, чаппады. Ушундай элине окшош тумсук баштады. Айланайын, келгендер да көңүлдөрүн бөлгөндөр. Ушул жерге бат келдим да, сонун бир кабар алып келдим. Жүрө албаган жол бузат, айта албаган сөз бузат. Кептим болсун кыскасы да, эсте калсын нускасы. Кичинекей кезимде каратеге той кызыктым. Джеки Чанды көп көрүп, ой ааламым өзгөрүп, үй ичинде машыктым. Джеки Чанга окшошуп, ошол кезде бирөө да калчуң эмес той токтотуп. Энем байкуш кеп айтчу, билесиңерби эмнени айтчу? Үйдө баатыр жолу жок, майкандабай төшөктү жана тургун деп айтчу. Эми шаарда окуп жүргөндө таэквондону таптым да, көңүлдөгү жумушуң, жашоодогу бактың да, үйрөнсөм деп, билсем деп, агайларга шаштым да, нечен нерсем үйрөнүп, мен таң агайдай болуп бастым да, кызыккандар болсо деп, бөксө көлү толсо деп, силер үчүн атайын таэквондо зал ачтым да. Жакшыларды жандаган, жакшыларды тандаган, кем болбойт экен өмүрдө жакшыдан артта калбаган. Ушундай жардамын кылып келишкен, тарбиясындай беришкен агалар жерден. Иншаллах дейлик, иншаллах, тайпондочулар чыксын сандаган. Самый сильный человек. Лентай Сачок, я знаю, он даже ради мечты, он даже двигаться не хочет. Я хочу вам, Петя, сказать, наша жизнь коротка, так что надо начать рисковать. Başarılı insanlar hep iyilikni sanıyor. Başarısızlar umutsuz, hep arkada kalıyor. Var ki tembel insanlar, onlar gelişmeyi sevmiyor. O yüzden Allah onlara başarılıkını vermiyor. Maybe you made a lot of mistakes in your life and you want to change is very good. You must only move forward. You can do it, believe it. We have to invest ourselves. We will better tomorrow than today. So my dear, we have to develop every day. Endi tajribamni orttirib, o'zbekchani aytib yuraymi? Mirziyoyevga bir yoqib, men ham mayli olib minaymi? Эми алдыңарда туруп албай, артты көздөй качайын. Эй, көп сүйлөп андан этербиз. Аракетибиз болбосо, көп сүйлөө менен бекербиз. Жараткандан суранып, умтула берсек алдыга, буюрса, жакшылыктарга жетербиз. Айланайын, жигиттер, Кудай Таалам буйруса, өнүгүү жолун тандайлы. Биз дагы нечен жандардан алгалап өсүп кетербиз. Колдооңорго рахмат, ылайым элең ушундай жан дүйнөсү таза жандар алакандарын урушсун. Эми созо бербей кебимди, дамылабызда келген бар, андыктан кебин айтса экен, суусаган жандар угушсун. Андан кийин буюрса, кол чабып, колдоп тосуп ал, аркандагы жигиттер өнөрүн көрсөтүп, анда чыгышсын. Аллах таала пайгамбарыбыз куту болсун. Ислам динибизде чакырууга жооп берүү дагы, бул дагы важип болуп эсептелинет экен. Мына Иса укабыз 5-10 постто келип бериң деген, келип турабыз. Негизи ислам динибизде спортко көңүл буруу, ошо денени чыңдоо, спорт менен машыгуу албетте сүннөт деп эсептелинет, эгерде чегинен ашпаса дегендейчи. Бүгүнкү күнү мына кудайга шүгүр, спортко басым жасаган көбөйүп атат. Өзүнүн айыл эле ала турган болсок, бир эмес, эки жерде машыгышып атат. Ана Иса укабыз дагы ошол бир сүннөттү карманып, ошо бир балдарга келечекке бир пайдам тийсе экен дегендей максатта келип отурат экен. Айтып кете турган нерсе, бул сүннөттү аткарам деп күнөөкөр болуп калбаш керек. Ошол спортту аткаргандан кийин ошонун эмне бир пайдаланыш керек дегендейчи. Мына кээ бир ошол спорт менен жашагандар менен сүйлөшүп отурдук. Ошонун аркасынан тирилик кылып, ошо чет мамлекетке чыккандар да көрдүк. Энди чындыгында ошолор бир эле күч топтоо же бир спортко эле басым жасоо эмес, балким эмне, спорттун аркасында эң негизги болгон адеп ахлак турат. Колдорун көкөрөгө коюп турган ошол мугалимдин сыйлаган жерлерин көрдүк, ошол окуучулардынчы. Ошондой нерсе пайда болуш керек бул спорттун аркасынанчы. Анан энди спорттун аркасынан көчөгө чыгып, бирөөнүн тишини күйүп коюп же болбосо эмне, бирөөнү уруп коюп, башка башка нерсе боло турган болсо, бул эмне, спорт деп эсептелинбейт. Спорттун эң негизги максаты эмне экен? Ошол спорттун аркасынан ата энени сыйлаш керек, мына мугалимдерди сыйлаш керек, ошондой эле эмне, көчөгөйдөгү адеп ахлакты сактап жүрүш керек. Ошол чыныгы спорт болуп эсептелинет. Ошону эмне кылыш керек экен? Туура кабыл кылыш керек экен. Ошого келгиле, мына Алла ыраазы болсун, ошо Иса укабыздан дагы пайгамбарыбыз хадисте айтат го, ошол мусулмандарга гам кылбаган, көңүл бурбаган бизден эмес дегендей, ошо жаштарыбыз бир жакшы жака басып калса экен дегендей бир максатта ушул иштерди баштап атат экен. Иштерге ийгилик дейбиз. Ошондой эле мына бул ишти кылганда негизги максат, чындыгында бүгүнкү жаштар эмне болуп атат? Телефонго байланып калды. Кыз балдар эмес, керек болсо эркек балдар да эмне болуп калды? Телефондон чыкпай калды. That's the only place where thugs get it free. You gotta be Niggas need a spot where we can kick it. Spot where we belong, just for us. Niggas ain't gotta get all dressed up and be Hollywood. Beef with police. Ain't got a bitch, no motherfuckers got a beef with me. All you niggas out there, take your guns and use it and shoot each other and stop shooting these bitch ass motherfucking police. Trying to impress a motherfucking nigga like me. The crooked motherfuckers. 'Cause these police getting way too motherfucking out of line. Ain't that a bitch? No motherfuckers got a beef with me. Big shots, fucking niggas if they fuck around. Yo, why y'all got beef with police? Ain't that a bitch? No motherfuckers got a beef with me. Niggas need a spot where we can kick it. Spot where we belong. It's just for us. Niggas ain't gotta get all dressed up and be. This time you gotta bring a problem. Time to make the niggas on South Central, Brooklyn, and Harlem. And we ain't shooting at each other. And niggas attack the world. It's all up to you. Blame the career, blame the you. I'll be a crooked nigga too. Some niggas a nigga that too bad. So I took all the cats and get through. Now what they have to beef with police. Ain't that a bitch? No motherfuckers got a beef with me. All you niggas out there, take your guns and use it and shoot each other and start shooting these bitch ass motherfucking police. That'll impress a motherfucking nigga like me. The crooked motherfuckers. 'Cause these police getting way too motherfucking out of line. Now what they have me shot this. I'm on like it one time and they niggas if they fuck around. So motherfucker make a motion. I give a fuck, slice you up, and lay your ass in the ocean. Temperature shot. Бираз тынчтанып алабыз, сураныч сизден. Салам алейкум, урматтуу ата энелер, мугалимдер жамааты, окуучулар. Биз атайын ушул Оштон, Ош шаары жана Ош облусу боюнча тэквондо федерациясынан келдик. Бул жактагы келгенибиздин максаты ошол тэквондонун олимпийский түрүн бул жакта дагы өнүктүрөлү, өстүрөлү деген максатта келдик. Өзүңүздөр тааныган, билген уулуңуздар ушул Исаны ошол жакта даярдап, тренировка биздин колубузда кылган, ийгиликтери өтө жакшы. Ал жакта еще практикадан дагы өткөн, группаларды карап, балдарды машыктырып, ошол жактан опыт топтоп келип, ошол опыт менен буюрса сиздер менен бөлүшөт. Тэквондо боюнча түшүнүк берип кетейин сиздерге. Кээ бириңиздердин балким маалыматыңыздар жок. Тэквондо бул Корея элинен чыккан боевой искусство. Баягы кеңири маанисинде душмандан же болбосо сырттан кол салуу болгондо куралсыз коргонуу деген. Белки бокс, башка спортторду атабай эле коеюн, бирок баасынын формасы дагы, правиласы дагы. Ошол дамылай динибизге туура келет, ошол жагын баса белгилеп кетиш керек. Правиласы боюнча түшүндүрүп берейин. Правиласы, например, тепсе болот корпуска, мынау белден ылдый тебилбейт да. Правиласы боюнча бутка тебилбейт, только корпустан, мынау белден, поястан жогору корпустарга башка иштесе болот. А кол менен урса болот, только корпуска урат, могул жака нельзя болот да. Түшүндүңүздөр э? Белгилеп кете турган нерсе, например, башка спорттордо травма өтө көп болот го. Натыйжасында барып барып постепенно адам даже жинди болуп калышы мүмкүн да. Бирок бизде травма жок, травма өтө аз болушу мүмкүн. Болбогон, например, буттан алышы мүмкүн травма, 10 күндө айыга турган травма болушу мүмкүн. Анан жана Тамгланын сөзүн кошумчалап, могул жерде жаш, мындай ичиңерде жалын күйүп турган жигиттер отурасыңар баарыңар. Ичиңерде энергия толуп турат баарыңарда. Ошондой энергияңарды, күчүңөрдү туура жакка пайдалангыла, спортко пайдалангыла. Көчөдө эмес, спорттон Исага келип, буюрса, результатты көрсөтсөңөр, биз дагы Ошто карап турбайбыз. Биз дагы колдон келишинче федерация, жалпы федерация, тренерлер жамааты полный келип колдогону даярбыз. Еще бул жакта силерди деңгээлиңерди бир аз көтөргөндөн кийин бир жылда бир өтүүчү турнирди дагы салт катары дагы калыптандырабыз буюрса. Ноокатта дагы чоң турнир өтүп Кыргызстандын деңгээлинде. Андан дагы чоң эл аралык деңгээлде Өзбекстан, Казакстан катышкан, башка мамлекеттер катышкан дагы турнирлерди уюштурганды буюрса сөз берем сиздерге. Тэквондого ошол жазыла турган балдар, кыздар ушул Исанын өзүнө кайрыласыңар. Бул жерде башка спорттогудай жыйнап албай деген нерсе жок. Ошон үчүн орундар чектелүү, группага индивидуальный подход баардык спортсменге болуш үчүн количество ограничение болот. Например, 20-25 болду. 30, 50, 60 деген нерсе жок. Себеп баардык балдарга өстүрүш бирдей өстүрүш үчүн, бирдей көтөрүп алыш үчүн ошондой количествонун санын чектеп коюш керек болот. Ошон үчүн жазылганда шашылыш керек. Бекер убактыңарды өткөрбөгүлө. TikTok, Instagram, айрыкча жаштар. Бул жактан окууну бүтсөңөр деле Ошто толтура жерде залдарыбыз бар, Бишкекте дагы бар, филиал полный бар Бишкекте. Бул жактан бүтүп кетсеңер, ал жака дагы жайгаштырып кабыл алганы даярбыз, эшик ачык силер үчүн. Эмелер, вопростор жокпу? Суроолор болсо берсеңер болот. Кызыккан болсоңор, жаш балдар. Ар бир спортсменге всегда ушул сөзүмдү айтам. Залга келдиңби, сен уже чемпионсуң. Себеп көчөдөгү баягы залга келген, басып келген, эрки жектеген адамдардан айырмаланып басып келип атасың, күчүң жеттиби? Келгенге күчүң жеттиби? Значит, сен чемпион болгондо күчүң жетет. Келгенден кийинки цель мындай коесуңар. Буюрса, могул жерде ийгиликке жетиш үчүн, чемпион болуш үчүн эки эле нерсе керек. Эки эле нерсе. Орустарда айтат го, начать, довести до конца. Эки эле нерсе. Баштайсыңар, баштагандан кийин туруктуу аракет кылсаң, аракет болгон жерде сөзсүз ийгилик болот, сөзсүз. Жарата аласың, ишенем силерге. Хорошо. Акчасы канча болот жана канча жаштан кабыл алынат? Негизи баардык жерде 7 жаштан жогору кабыл алынат. Анан акчасы боюнча Иса өзү жооп берсин, а? Келип контакттарына өзүнө кайрылсаң, Иса өзү жооп берет акчасы боюнча. А бирок мындан карасаң, ушул акча маселесине келгенде дагы Оштогу ценаны айтып коеюн. Ошто 2000 сомдон, 1500 миңден 2000 сомго чейин. Бирок ал кичинекей акча да, кичинекей эле акча болбогон. Кадырман окуучулар, ардактуу айылдаштарым, билесиздер, биз кичине динге жакын адамдарбыз. Спорттун түрүн көргөнбүз. Өзгөчө кызыккан спорт, бүтүндөй бир абретти жаба турган спорт. Эркек менен кыз, көрдүңүздөр, жанагындай кучакташып, Айсултанбеков, Айжол Махмутов болуп кетпейбиз. Хорошо? Дистанция сакталат ар качан, абрет сакталат ар качан. Анан эң биринчи дисциплина сакталат, бири-бириңе болгон урмат сый сакталат. Эч убакта, эч качан сөгүнүү деген болбойт бизде. Адеп ахлак биринчи орунда. Илгери спортсменсиңби? Спортчудай болуп жүргүн деп айтаар эле да. Бүгүнкү күндө кээ бир инсандарга окшоп турнирлерде адеп ахлакка төп келет, кыргыздын менталитетине, кыргыздыгыбызга төп келе турган нерсе. Ошону менен бирге шаарда өтө популярдуу. Шаарда өтө популярдуу. Кимде ким Кореяга барам десе, анын черный поясын карайт. Кимде ким таэквондо боюнча жетишкендикке жеткен болсо, ага жеңилдиктер каралган. Бизде атайын курстар, корея тилин үйрөткөн, Кореяга жөнөткөн курстагылар атайын балдарын биздин залга келип жаздырып болчу да. Ушул агайларыбыз тарбиялаган, ошолор менен чогуу машыктанбыз. Айылда белгисиз, көпчүлүк билбейт. Ошол себептен бул жакка чакырдым. Эгерде бокс сыяктуу же башка телевизордон чыгып жүргөн спорт сыяктуу болгондо, булар чакырыштын кереги жок болчу да, мисалы. Көрдүңүздөр, байкадыңыздар, ашка деле, чайканага деле нечендеген акчалар кетип калып атат, чындыгында ата энелерденчи. Ден соолук, узун өмүр каалаймын. Ийгиликте, эсенчиликке жолугушалы. Сөздү Исламдын сөзүнө кошумчалап жыйынтыктап коеюн. Спортто, бул спортто эң баягы баса белгилеп кете турган нерсе бул дисциплина. Ушул күнгө чейин эркек балдардын дагы, кыздардын дагы мен сөз коюп алайын. Бизде тартип ошондой, эреже ошондой. Анан баардык окуучуларга, ата энелерге жакшы окуучулар. Силерде семья багыш керек, акча табыш керек деген маселе жок. Значит, не силерде убакыт керек. Окуп жетишсеңер дагы болот, спорттон кетсеңер дагы болот. Убактыңарды бекер кетирбей. Ичиңерде каалоо болсун, желание болсун. Ошондо Урматтуу Ноокат кабар 24 каналынын катталуучулары, бүгүнкү күнгө 2024 жылдын 5-февраль күнү биз Кайракчы районунун Кеңеш орто мектебине келдик. Ошол жерде Жолчуев Иса деген инибиз таэквондо боюнча тренер болуп жатат. Ошол маалымат алабыз. Ассалому алейкум. Каталасыздар, өзүң менен маалымат берип кетели. Ардактуу айылдаштар, кадырман туугандар, ушул Каймо спорт клубуна атайын таэквондо түрүн алып келдик. Кудай буюрса, динибизде айтылат, күчтүү мусулман болуу үчүн биринчиден ыйман күчтүү болуш керек дейт, экинчиден акыл күчтүү болуш керек дейт, үчүнчүдөн дене күчтүү болуш керек дейт. Ошол себептен биздин балдардын дагы күчтүү мусулман болушу үчүн, күчтүү момун болуп жетилүүсү үчүн бир колдон келишинче кызмат кылып алсак деп ниет кылып келип отурабыз. Экинчи, төртүнчү, алтынчы күндөрү өткөрүлөт, Кудай буюрса, биз менен байланышып, уул кыздарыңыздар болсо, каалоочулар болсо, жалпыңыздар үчүн эшигибиз ачык. Келсеңиздер болот. Анан дагы бир эки суроо, агай. Мынау өзүңүз телефон номерин байланышыңыз, анан кайсыл жерде адресин айтып койсоңуз жакшы болмок. Канча саат канчадан канчага чейин, акчасына, мүмкүн болсо акчасын айтсаңыз деле болот. Кыздарыбыз үчүн саат 3дөн 5ке чейин болот. Ал эми эркек уул балдарыбыз үчүн 6дан 8ге чейин болот, Кудай буюрса. Анан кай жактан келсе деле боло берет да? Ноокат районунун ичинде. Биз менен байланышсаңыздар. Айыл өкмөтү. Кайма спорт клубунда. Кайма спорт клубу. Номериңизди айтып койсоңуз. 776 52 25 98. Урматтуу туугандар, ушу менен Ноокат кабар 24 каналында сиздин кызматыңыздарда. Иншаллах, не окусаңыздар байланышып Ноокат кабар 24 каналынан кел десеңиздер, кичине скидка кылып, неме кылып берет. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.